Мен күндөгүдөй эле таксиге отурдум. Караңгы түшө электе тезирээк үйүмө жетип алайын деп. Жаман оюм жок. Үйдө кылчу иштерди ойлоп бара жаттым. Бир убакта такси күнүмдүк маршрутта эмес, тескери жакка бурду. Мен сиз кайда баратасыз? Буруңуз жолго дедим. Ал машинени токтотуп, өзүң сулуу кыз экенсиң. Сени көрүп делебем козголуп кетти деп мени кармалууга аракет кылды. Машиненин арткы отургучтар тарабына бурулуп. Мен тартыңыз колуңузду деп колдорун түрттүм. Бирок ал буга жини келип, мени бетке бир чапты. Мен машинеден жүгүрүп качууга аракет кылдым. Бирок бутум сылтып, өтө алыс кача алган жокмун. Зөөкүр артынан кууп келип, мени үстүмөн басып алып, жыгытып зортуктады. Мен бул адам менен көпкө мушташа алган жокмун. Себеби аялдын ал азыраак болот экен, моюн сундум. Окуядан кийин бир аз машина мени алып барып, мени белгисиз жерге таштап кетти. Мен кир кийимчен, а бири тебеленген кыз үнсүз ыйлап жолдо араң басып, өлгүм келип келе жаттым. Бул күнүмдү эч качан унута албаймын. Коркпогула, окуяны көмүскөгө калтырбайлы, зөөкүрдүн бетин ачыктайлы.